Азирети Абу Саид ал Худри айтат: бир адам айтты: «О Аллахтын элчиси, хумумун лазиматни ва дуюнун». Хум деген гам, көптөгөн гамдар мени чырмап ороп алды, мага лазим болуп калды. Күн түн дебей мен менен бирге гам болуп калды, проблемалар болуп калды жана карыздар болуп калдым. Карыз менен проблемалар мени ороп, көлөкөдөй ээрчип, менден үзүлбөй калды, толтура чачтан көп проблема дегенде, пайгамбарыбыз алейхисалам айтты: «Афала уаллимука каламан иза култаху азхабаллаху хаммака ва каза анка дайнака». Мен сага бир сөз үйрөтөйүнбү деди. Эгер ошол сөз сен айтсаң дейт, Кудай Таалам сенин гамыңды, проблемаңдын баарын кетирет жана сенин карызыңды эмне кылат? Жойдурат деди. Кутуласың карыздан дагы кутуласың жана проблемаң кетет. Азыр ушинтип келет баардыгы эле, молдого келет да, келип эле: «Ушундай карыз болуп калды, анан бирнеке, башында проблема, жолум ачылып кой, бирнеке», — деп. Бирок молдого эмес, бакшыга барып алышат да. Ушуну молдо жазып илип алыш керек төрүнөчү. Келгендерге ма деп бирден чыгарып берип эле, мынтип бере бериш керек. «Ушуну окуй бер, дубаны окуй, пайгамбар айткан», — деп берип туруш керек. Таң атканда бир айткының жана кеч киргенде бир айткының. Таң атканда багымдаттан кийин, анан кеч киргенде асырдан кийин. Таппай азыр шамдан кийин дагы боло берет. Кеч киргенде бир айткын деди: «Аллахумма инни аузу бика минал хамми вал хазан». О жараткан Кудайым, албетте мен сактанамын сени менен гамдан, хамдан, ар кандай проблемалардан, вал хазан, капа болуп калуудан, кайгыдан сактанамын. Вал касал. О Кудай Таала, мен сени менен алсыз болуп калгандан жана жалкоолуктан сактанамын. Жалкоолук дагы жаман нерсе, алсыз болуп калган дагы жаман нерсе. Бика минал бухли вал жубун. Ошондой эле, Кудай Таала, мен сени менен сактанамын сараңдыктан жана жубун, коркоктуктан. Аузу бика мин галабати дайни ва кахри рижал. О Кудай Таала, мен сени менен мага карыз мени каптап кеткенден сактанамын, карыз мени басып кеткенден, карызга көмүлүп калгандан сени менен сактанамын. Ва кахри рижал, жана адамдардын зулумдук каарынан сени менен сактанамын деди. Фафаалту залика. Киши айтып атат: «Мен ушундай кылдым», — дейт. «Мен барып аткардым ушуну», — дейт. Натыйжа айтат: «Кудай Таала менин проблемаларымды кетирди, ва каза анни дайни, жана менин карызыман кутултту», — дейт. Укту, аткарды, анан жемишин айтып атат.